жакшы болуп жатабы? Баарыбыз кирип атабыз. Мына жерде Нуриза деген негизи ар бир аял жаш кыздар дагы могу жигиттер менен сүйлөшүп жатканда чоң аялдар дагы алар 60-ка 70-ке чыгып калса деле өздөрүнүн чалын деле күйөөсүн деле могу эркектин жалгыз сүйүктүүсү сүйкүмдүү аялы болгусу келет. Жалгыз жападан жалгыз эч ким мындай башка көңүлдөш таппаса экен, мен ушунун жападан жалгыз бир жан жыргаткан бир аял болсом экен деп ушундай аялдардын биздин тилегибиз ушул го. Ошондуктан аялдар мындай четко билиш керек экен эмне каалап жатканын могу жашоодочу карат экен да. Жанагы эркекчи жанагы социальный статусу көтөрүлөт экен, жумушу, бизнес айтор любой жактан өзүнүн эмесин аткарып баштайт экен. Потому что аял бул жаратылыш болуп атпайбы? Ошол аялдын энергиясы менен эркек тамактанганда, эркек аялдын энергиясын алганда, эркектерде могу чыгармачыл деген эмеси сезимдер иштеп баштайт экен дагы. Любой жактан жаратып, чыгарып, бизнести бири-бирине курап, кандайдыр бир нерсени чыгарып, ушундай айтор үй бүлөсүн бакканга түрдүү күч чогултат экен аялдын энергиясы аркылуу. Күнөн кийин бала төрөйүн десе бала төрөй албай калат. Потому что жадынында уже энергия кетти, жадын уже карыды. Ошондуктан азырдан баштап өзүңүздү мына жашыңыз өткөн сайын жашаруунун сырын издеңиздер. Жашыңыз өткөн сайын карылыкка моюн бербей, өзүңүздөрдү жаш как девочка катары алып жүрүңүздөр. Мына жашыңыз, сиздин возрастыңыз канча деп сураганда сразу айтканда аял. Ошондуктан сиздер дагы ушул алган билимиңиздерди амал кылыңыздар, үйрөнүңүздөр. Эми ошондой болсун, келечектеги жолдошум менен деп аткарса болот дейт. Ооба, бул жерде кыздарга керектүү турмушка чыга элек эмелер жөнүндө да айттым. Ошолорду да сөзсүз жазып алыңыздар. Эми жумуш жанагы жолдошум жок, жигитим жок, аткарсам болобу деп жазыптыр. Жазып кое бериңиздер. Эч ким сиздерге эмне үчүн жаздың деп эме албайт да. Аткарбасаңыздар да жазып кое бериңиздер. Бир күн болбосо бир күн сөзсүз түрдө турмушка чыгасыздар. Ошондо сиздерге пайдасы тиет. Турмушка чыга элек кыздарга мына азыр жаш мында башы бош жүргөн кыз келиндерге азыр сиздерде чоң шанс бар. Сиздерде ушундай шанс бар, энергияңызды ашырып, толтуруп, өзүңүздөрдүн үстүнүңүздөн иштегенге ушунчалык чоң мүмкүнчүлүктөр бар. Ошо энергияңызды толтурганда гана, мына ушул нерселерди өздөштүргөндө гана сиз өзүңүздүн эмеңизге жараша, теңиңизге, энергияңызга жараша эркекке турмушка чыга аласыз. Ошондуктан мына ушул мүмкүнчүлүктү бекер кетирбей, ой мен жалгыздыктан тажадым, жалгыздыктан чарчадым, мен өзүм мындай турмушка чыгышым керек эле деген эмелерди, проблеманы Кудайга тапшырып коюңуз. Кудай өзү жолуктурат. Сиз өзүңүздүн үстүңүздөн кандай иштеп атканыңызды, кандай аракет кылып, кандай жакшы ниет менен жүргөнүңүздү Кудай баарын карап турат да, ал билүүчү. Ошондуктан сиздин колуңуздан келбей турган нерселерди Кудайга тапшырып салыңыз. Ал эми колуңуздан келе турган нерсе бул өзүңүздүн үстүңүздөн иштөө. Өзүңүздүн үстүңүздөн жаман адаттарыңыздан арылуу, жаман эмелериңизден жок кылуу баарын. Ошол бүгүнкү сиздер менен бөлүшүп айта турган темам ушул. Бүгүн сиздерге берген темам ушул болсун дагы. Эртең сиздерге дагы мындан да жакшы бир тема даярдап койгом. Ошол менен биргеликте эртең медитация аткарабыз акыркы күнү. Эртең дагы коштошобуз. Эгерде кийинки сабактарга да жаза алам десеңиздер, мен ушул жерде айтып коеюн. Кийинки сабактарда да жаңы темаларды коштум. Жаңы бир өзгөртүүлөрдү киргиздим. Жазсаңыздар болот, кошулсаңыздар болот. Эгерде ушундай кээде бар го, сабакка катышып анан кийин кандайдыр бир мындай проблема болуп калса, баарын аялдар тез эле унутуп беребиз да, тез эле эмебизди, мотивациябызды жоготуп салабыз. Алапайыбызды таппай калабыз, алаңдап эле коркуп эмне кылышыбызды билбей калабыз. Сүйлөшкөнгө аракет кылам. Анткени адам дайыма эле жакшы маанайда жүрө бербейт. Адам дайыма эле бир адамдын жакшы сүйүктүүсү, идеальный боло бербейт. Кээде мындай эмоцияга алдырып, мындай жаман сөздөрдү сүйлөй алышы мүмкүн. Кээде мындай эмесине чыдабай кетип бир жаман иштерди кылып коюшу мүмкүн. Эми биз алсыз пендебиз. Ошондуктан